Сиздер болуңуз. Баягыбызда сөз бар, билим дүйнө деңгээлде дейт. Билим алып, эмне менен кутталып кандай дегенде. Баарыбызды дагы. Ушу Бишкек шаар кеңешинин депутаты болуп жүргөн убакытта эле ушу билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурчум. Анткени билимдүүгө дүйнө жарык дегендей, качан биздин улан кыздарыбыз, коомубуз билимдүү болгондо, мамлекет өнүгүп өсөт. Бакай Ата район центрине чоң иш чарага катыштым. Бакай Атадагы мугалимдердин эмгек жааматы менен куттуктап жана башка да организациялар менен куттуктап, чоң жакшы иш чара болду. Эң башкысы, бүгүнкү ушу «Эртең кеч болот» долбоорун Бишкекте жүрүп атайын өзүм суранып, ушу Бакай Атанын улан кыздарына бир жакшы билим берсек деген ниет тилек менен алып келдим эле. Бул жерден бүгүн 84 биздин мугалимдерибиз сертификат алышып жатат. Ошол жерде ментальный арифметика, психология, тез окуу, шыр окуу деген сыяктуу нерселерди, мисалы, бүгүн сертификат алышты. Кудайым буюрса берем, ушул сертификат биздин Бакай Ата районундагы улан кыздарга, ошо мектептеги жаш өспүрүмдөргө пайдасы тийип, келечекте ушул райондон, ушу кыргыз элибизден, кыргыз жерибизден мыкты улан кыздар кыргыздын желегин, кыргыздын керемет жерин дүйнөнүн төрт бурчуна тааныта турган азаматтар чыгат деп мен толук ишенем. Түйшүктүү кезиңизде таркалып жаткан убакта бекем ден соолук каалайм, чыгармачылык ийгилик жана үй бүлөңүздөргө. Music licensing reimagined.